Американский стилде жаңы салынган ушул үй сатылат тугандар. Бул үйдүн жайгашкан жерде көпчүлүктөргө жакса керек. Мынакей тоолор көрүнгөн, шаардын түштүк тарабы, абасы таза, сонун жерде жайгашыптыр. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери экранда жана описанияда Эсител деп жазылып турат. Сатылуучу үй Бектоодо жайгашкан. Сиздер ал жака баруу үчүн Южный магистраль жана 7-апрель көчөгүнүн кесилишинен өйдө карай жүрөсүздөр. Көк жар, бул жерде Көк жардын Азия маркети, Фрунзе маркет тугандар. Ошондо бир аз өтсөңүздөр, бул жерде мечит. Мечиттин жанында көчө менен чыгышты карай жүрөсүздөр. Оң тарапта Бектоо жайгашкан. Жанакы Фрунзенин жанында көчө менен түз эле келесиздер. Оң тарапта карай келсеңиздер, Восход Бектоо деген жазууну көрө аласыздар. Ошол жерден эле түз бул жакка карай жүрсөңүздөр, сатылуучу үй жайгашкан. Бул сатылуучу үйүбүздүн көчө тарабы. Дарек Бектоо Восход 7-линия 26 үй тугандар. Участогунун аянты 5,5 соток. Эң эле түштүк чек ара мынакей тугандар. Бул кошунадан түндүк чек арасы мына бул жакта кошунага чейин. Электр энергиясы бар, суусу бар тугандар. Септик уже орнотулуп тартылган. Септики даяр. Түндүк чек ара бул жерге чейин болуп калат экен. Бул жерге чейин тугандар. Анан көчө тараптын заборунун фундаменти куюлуп, пескоблоктору да даяр экен уже. И мына видеонун башында айткандай, тоолор көрүнгөн. Абасы таза, тынч, жакшы жерлердин бири. Мына бул жерде жакын жерде бир дүкөн. Бул тараптан мынакей мечит дагы көрүнүп эле турат тугандар. Андан ары бул жери дарбазанын жайы окшойт. Үйдүн алды тарабы стяжка болгон. Азыр кар жааганга байланыштуу көрүнбөй калыптыр. Документ кызыл китеби бар тугандар. Үй боюнча айтсак азыр үйдүн ээсинен өзүнөн бир аз маалымат алайлы. Ассаламу алейкум. Бул үйдүн узун турасы 13 болгон. Американский стилде салынып бүттү. Бул жерде стенасы 3 метр болду. 3 метрден Бийиктиги? Бийиктиги. Фундамент болсо 60 коюлду. Бул жакта террасасы менен, мынакей террасасы менен кылдык. Тиги жакта тоолорду карап, кофе чейип, эс алып отурганга бул жер өтө ыңгайлуу. Бул жакта сыртқы утепление болду. Утеплениясы 5 см пенопласт менен болду. Фасад жасалды. Эгерде ушундай үйдү салдырам дегендер болсо, американский стилби же неоклассикалуу же классика үй салдырам дегендер болсо, анда биздин номер, WhatsApp номерге жазыңыздар. Анан стенасы эмне дедиңиз байка биякта? Стенасы автоклавный газоблок Казакстандан алдырдык. Бул качествосы өтө жакшы. Бул биздин газоблокторго салыштырып болбойт. Кирпичтен да жакшы да качествосы. Крыша? Крышасы металлочерепица адаманта болду да. Металлочерепица адаманта. Так, номерлеринин төмөндөгү номерлерге чалып байланышып толугураак түрдө жаңы үй салдырам дегендер бул байка менен байланышсаңыздар болот тугандар. Андан ары бул жакта негизи кирүүчү эшик. Анан үйдүн сиздерге бул тараптан да көрүнүштөрүн көргөзөйүн тугандар. Бул үйдүн чыгыш түштүк тарабынан көрүнүшү жана участоктун бул тарабынан деле аралык тышталган. Так. Чуркап көргөзөйүн убакыт. Кап кетирбейсиздер мынакей тугандар. Терезелер түштүк тараптан, түндүк тарабынан дагы мынакей кенен аралык. Анан кладовка бар үйдүн ичинде. Ал жака өзүнчө бул эшик менен кирип чыксаңыздар болот тугандар. Эми сиздерге үйдүн ички тарабын көргөзөйүн. Террасадан да бул эшик менен и бул негизги эшик менен сиздер кирип чыга бересиздер. Терезелерди көрдүңүздөр, панорамный терезелер бийик тугандар. Кире бериш прихожкасы. Ылдый жак прихожка, бул жакта холл. Булардын стяжкасы куюлуптур. Анан калган бөлмөлөр тугандар мынакей. Бул жактын стяжкасын куюп беребиз дейт. Ылдый жагына. Бул жер зал болуп калат тугандар. Чыгыш тараптан терезелери, түштүк тараптан терезелери, электропроводдор баары тартылган. Анан потологун утеплять этип беребиз дейт үй ээси. Бул жер кухня мынакей. Сантехника орнотулуптур. Бул жактын стяжкасы куюлган. И бул жерден бир кладовкага өтүп кете аласыздар. Отоплениянын котел үчүн дагы жайды калтырыптыр тугандар. Анан калсаңыздар отопление котелун да кое алсаңыздар болот. И бул тараптан мына сыртка үйдүн арт тарабында дагы кенен бош жер бар. Ал тарапка да өтүп кете алабыз. Так. Үй ээси стяжкаларды куюп беребиз дейт, потолокту утеплять этип беребиз дейт. Анан киреберишке ол жака теплый полду орнотуп беребиз деп окшойт. Телефонда да сүйлөшө аласыздар. Бул жерде мына бир спальный бөлмө, бул родительский спальня экен. Батыш тарабынан терезеси. Бул жерде да каттарынан 2 спальный. Мынакей. Каттарынан 2 спальный. И бул жерде санузел тугандар. Санузел.
Планировка негізінен көпчүлүккө эле жакса керек. Мына караңыздар, кире бериш, холл, кухня, зал, катарынан 3 спальни, 1 кладовка жана санузел туугандар. Мына бул үйүбүздүн арты тарабы туугандар. Бул жана кенен бош жер, мындай бактар бар экен. Эң эле батыш чек ара үйдүкү мына могу бетон фундаментке чейин. Арты тарабында дагы бир кладовка, бир курулуш кылып коесуздар, же жашыл зона кылып коесуздар. Кыскасы арты тарабында дагы кенен ушундай бош жери бар. Бул үйдүн баасы $79,000 сурап атыптыр. Анан дагы реальный клиенттер менен сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 0700 444 370 0700 444 370. Инстаграм баракчасын деле бул жакка описанияда туугандар белгилеп кетебиз. Инстаграм баракчасын деле көрүп, эгер ушундай үй салдырам деген кишилер болсо, ушул номер менен, ушул Инстаграм баракчадагы киши менен байланышып көрсөңүздөр болот туугандар.